Машалла, туугандар, бүгүн Өзгөн жергесиндебиз. Өзгөн жергесинде мына ушул аттын мыктысы, аттын сындуусу чыгып атат. Мына ушул ат боюнча бир катар көрсөтүп, маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Биз Өзгөндө, мал базардын жанындабыз, туугандар. Мал базардын жанында мына ушул ат сатууга коюлуп атат. Буюрса, мына ушул акжалдын маалыматын беребиз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Ээсинен бир катар маалымат алабыз. Мына ушундай жакшы жаныбар издеп жүргөндөр видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып, лайктан басканча турабыз, туугандар. Сиздерге дагы мына ушундай жакшы жылкылардан насип кылган болсун. Жаныбарды көрүңүздөр. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, бул ат боюнча маалымат берели. Жаш канча болду? Жашы жазгы 2 асы болот, азыр жаңасы. Жаңасы. Машалла, жаңасы, жазга 2 асы болот экен. Породачы, ака? Порода аргын болсо керек, точносын билбейм бирок. Точносын билбейсиз, аргын болсо керек. Машалла. Буту колу тазабы, ака? Буту колу таза, полный жери таза. Токтогон жерден көрсөтүп коелу. Буту колу таза дейт, полный. Мына казыктарын көрүңүздөр, туяктарын, казыктарын, мына казыктарын да көрсөтөйүн. Көкүрөгүн, жаныбарды көрүңүздөр. Улакка чабылып атабы, ака? Бир эки качырдык. Качырылды. Улакка чабылган видеолор бар, ошо видеого кошуп койсок, жакшы болот. Видеосу бар экен, видеосун дагы кошуп коелу четине. Жаныбарды көрөсүздөр. Бою 1,65ке өлчөп ала беришет. 1,60 5ке. 5ке өлчөп ала берет. Машалла, боюн 1,65ке өлчөп ала берет дейт. Мына каш кабагын көрүңүздөр. Жаныбар өзүнүн ошо кыргыз жылкыдай эле экен, общий эле. Ошо аргын болсо керек эми, точно билбейм деп атат эми. Точносын билбегенге точно билбейм деп эле айтып атат. Жаныбарды бир бастыра бериңичи. Бастарынан да көрүп, өздөрү дагы баа бересиздер. Жаныбар чуркайм деп эле турат экен. Жаныбар мына моюн тик кылып алып, чатагын кеңири алып жүргөн жаныбар экен. Машалла, мына моюн тик кылып алып жүрүшү мыкты жаныбар. Мына уже улакка чаап атабыз, бир эки узаттык дейт. Видеосун коюп коебуз, улакта видеосун көрөсүздөр. Жаныбарды көрүп, баа берип, келип минип көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Мына, машалла, жаныбарды өздөрү дагы көрөсүздөр. Машалла, азыр сууп даярбы, ака? Даяр азыр. Тарбиясы жагынан келди. Тарбиясы келип калган. Ошо жогорудан ылдыйга бир узатып коеюнчу. Машалла, мына жаныбар мыкты. Дагы асфальтта эми абайлабаса, башка жатса, тарбайт. Келатам азыр. Машалла, дагы мыкты кыргыз жылкысы. Мойнунда тик кылып алып жүрүшү да жеңил экен, учкай экен, ака. Жеңил, өтө жеңил. Ака, баасын канча коебуз эми жаныбар? Башында 350 кеми бар. 350 000 кеми болот. Болот. Машалла, мына ушундай жакшы жаныбар издеп жүргөндөр агабыздын экрандагы WhatsApp связь номерине байланышасыздар. Бүгүн Өзгөндө мына ушу сатылуучу ат боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.